Кыргызстанда караотун менен жылытуу системасы бар от казандардын таңкыстыгы адистерди ойлоп табуучулукка түрткөн. Жергиликтүү адистер бул кадамды ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн 3 жылда эмгек коротуп 2020 жылы гана эксперименталдык биринчи от казан иштелип чыккан. Былтыркы жылы 35 котел жасадык, а быйылкы жылы дагы 35 котел азыр буйрук бар. Жетекчи тарабынан. Бул биринчи экинчи кварталга эле. Бул буйрук. Биз ойлоп атабыз, бул 35 котелди 2-чи кварталга чейин жасап бүтөбүз, а калган 3-чү, 4-чү кварталга дагы буйрукса да болот заявкалар. От казандар кыргыз көмүрүнө жана анын майдасына ылайыкташтырылгандыктан үнөмдүү. Экологияга зыяны тийбеш үчүн атайын фильтрлер дагы орнотулуп текшерүүдөн өткөн. Азырынча адистер от казандарды социалдык мекемелерди жылытууга ылайыктап даярдап жатат. Асынан эми биздики элдерди, анан мектептерди, бакчаларды жылыткан от казандары жасайбыз. 0,2 мегаваттан 1,16, 1,2 мегаватка чейин. Ошонун ортолугундагы параметрлери менен көмүр котелдор жасайбыз. Ондогон адистер учурда буйрутмага түшкөн от казандарды даярдоонун үстүндө иш алып барууда. Адистер бул заманбап от казандар өлкөдөгү көп мекемелерде жылуулукка болгон маселесин чечет деп ишенишет. Собираем котлы, обвариваем их. Биз алгач кесип, пландап, тийиштүү тетиктер даярдалгандан кийин аны чогултуу цехына алып келип кураштырабыз. Бул жерден анын басымын, кубаттуулугун алгач сыноодон өткөрүп, кийин сырдоо жана сатууга даярдоо процедураларын жасайбыз. От казанды жасоо мөөнөтү көлөмүнө жараша болот. Орто көлөмдөгү от казанга болжол менен 7-10 күндөй убакыт кетет. Бардыгы ыраазы, үнөмдүү экен деп макташат. Дар чет жактан сатып алынып келинсе, азыр ишкананын өзүндө даярдалып, акча каражаттары көп эсеге үнөмдөлүүдө. Мырзайым Жолдошбекова, Талас Аманбеков, 5-канал.